Границы. Hormatly wekiliýetleriň ýolbaşçylary we agzalary, hanymlar we jenaplar! Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherinde siziň ähliňizi hoş gördük. Şu gün Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna Hormatly halkara forumyna gatnaşyjylar, häzir Onuň Alyhezreti Gyrgyz Respublikasynyň Prezidenti Sadyr Nurgožaýewiç Žaparowa söz berýän. Söz sizden. Урматтуу Сердар Курбангулиевич, ардактуу өлкө башчылары, бүгүнкү иш чаранын урматтуу катышуучулары, алгач Түркмөнстан президенти урматтуу Сердар Курбангулиевич Бердымухамедовго улуу түркмөн акыны жана ойчулу Мактумкули Фрагинин 300 жылдыгына арналган мезгил менен цивилизациялардын өз ара байланышы — тынчтык жана өнүгүүнүн негизи эл аралык форумуна катышуу үчүн чакыруусуна терең ыраазычылыгымды билдиремин. Мен бүгүн сүйлөй турган сөзүмдү кыргыз элинин улуу жазуучусу жана ойчулу Чыңгыз Айтматовдун Мактумкули Фрагинин чыгармачылыгы жөнүндө айткан төмөнкү сөзү менен баштагым келип турат. Акын Мактумкулинин сөздөрүнүн биздин күнгө жеткени — бул түркмөн элинин эрдиги. Мактумкули түркмөндөрдүн жүрөгүндө сакталып келген. Дүйнө кезген бакшы дербиштердин оозунда, чоң кичине жолдордо, базарлар менен кербен сарайларда, боз үйлөр менен чабандардын очогунда айтылып келген. Акындын саптары менен жоого аттанып, өлүмгө да тике карашкан. Мактумкулинин ырлары жарык дүйнөгө келген ымыркайды тосуп алып, ал дүйнөдөн кайтканда да боздоп узаткан. Учурдан пайдаланып, боордош түркмөн элине дүйнөлүк деңгээлдеги акын жазуучулардын катарында кыргыз элинин улуу жазуучусу Чыңгыз Айтматовго эстелик тургузгандыгына терең ыраазычылыгымды билдиремин. Биздин түркмөн боордошторубуз Мактумкули Фраги бул карт тарыхтагы жөн гана ысым эмес, ал эркиндиктин, адамгерчиликтин жана жогорку адеп ахлактын символу болгондугу менен, ошондой эле улуу акындын орошон ойлору жана чыгармачылыгы мезгилдердин, элдердин жана цивилизациялардын ортосунда көпүрө катары кызмат кылгандыгы менен сыймыктана алышат. Мактумкули Фраги өзүнүн поэтикалык дүйнөсүндө элдик чыгармачылыктын баардык түстөрүн, байлыгын чогулта алган. Анын чыгармалары биримдикке чакырган күч да боло алат, анткени поэзия баарлашуунун универсалдуу жолу болуп саналат. Мактумкули Фраги өз ырлары аркылуу адамдарды ыймандуу, мекенчил, айкөл, эр жүрөк жана ар намыстуу болууга үндөгөн. Акындын осуяттары бүгүнкү күндө дагы актуалдуулугун жоготпой келет. Анын чыгармалары коомдун өнүгүшүнө зарыл болгон насаат кептерге жана баардык муунду бириктире турган акылмандыкка бай. Бүгүнкү күндө акындын 300 жылдык мааракесин белгилеп жатып, эки элдин каада салты бири бирине тыгыз байланышта экендигине күбө болуп турабыз. Мактумкули Фраги биздин эки элдин бүгүнкүсү менен келечегин түзгөн цивилизациялар менен мезгилдердин өз ара байланышын билдирет. Анын чыгармаларынан тынчтыкты, элдер ортосундагы өз ара ынтымакты сактоо жана тарыхтан алынган сабактарга таянуу менен өнүгүп өскөн туруктуу келечекке кантип умтулуу керектиги боюнча соболдорго жооп табууга болот. Кыргызстанда боордош элдердей эле тарыхый мурасты урматтоого негизделген руханий маданиятты жогору баалайт. 2023-жылы Кыргыз Республикасында Мактумкули Фрагинин 300 жылдыгына карата Апаз Жайнаков атындагы Баткен облустук музыкалык драма театрынын сахнасында улуу түркмөн акынынын өмүрү жана чыгармачылыгына арналган «Мактумкули» спектакли коюлган. Аталган спектакль ошол эле жылдын ноябрь айында Түркмөнстанда да өткөн төртүнчү эл аралык театр фестивалында да ийгиликтүү көрсөтүлгөн. Өткөн аптада Бишкек шаарында илимий чыгармачыл интеллигенциясынын катышуусунда чыгыш поэзиясынын классиги Мактумкули Фрагиге 300 жыл аттуу илимий практикалык конференция уюштурулуп, анда кыргыз тилинде тандалган чыгармалардын тандалмалар китебинин бет ачары өткөрүлгөндүгүн белгилей кетким келет. Урматтуу делегация башчылары, бүгүнкү форум Эзелтен эле тарыхый терең тамырларыбызды бириктирип келген биздин өлкөлөр ортосундагы маданий гуманитардык кызматташтыкты чыңдоо үчүн бекем негиз катары кызмат кылаарына ишенемин. Бүгүнкү күндөгүдөй форумдар биздин эки элдин ортосундагы байланыштарды кеңейтүүгө жана тереңдетүүгө уникалдуу аянтчаны түзөт десем, жаңылышпаймын. Алар диалогду бекемдөөгө, келечекте тыгыз кызматташууга өбөлгө болот. Анткени маданият менен руханий дүйнө ынтымактын, тынчтыктын жана эл аралык кызматташуунун ажырагыс бөлүгү болуп саналат. Азыр биз дүйнө жаңы кыйынчылыктарга туш болгон доордо жашап жатабыз. Климаттын өзгөрүшү болобу, ааламдашуу же технологиялык революция болобу, биз баарына туруштук берүүгө даяр турушубуз керек. Дал ушундай учурда биз өткөндөрдүн сабактарына, өнүгүү жолун көрсөткөн улуу ойчулдарга кайрылууга тийишпиз. Орток бабабыз Мактумкули Фрагинин калтырган мурасы сабырдуулукту, өз ара урматтоону жана жалпы ынтымак үчүн кызматташууну ар дайым эскертип турат. Урматтуу кесиптештер, сөзүмдү жыйынтыктап жатып, Мактумкули Фрагинин 300 жылдыгы жөн гана маарек эмес, бул биздин келечек муундарыбыздын алдындагы жалпы жоопкерчилигибизди эскерте турган иш чара экенин баса белгилеп кетким келет. Бул тынчтыкты сактоо, ар бир элдин каада салтын урматтоо, өз ара түшүнүшүү саптарына негизделген коом түзүүдө башкы жоопкерчилик болуп саналат. Маданият элдин башын бириктирип гана тим болбостон, жаңы жетишкендиктерге шыктандырары дагы белгилүү. Ал бири бирибизге урмат сый жана ишеним көрсөтүүнүн негизинде түшүнүшүүгө, кыйынчылыктарды жоюуга жана бекем байланыштарды түзүүгө жардам берет. Учурунда улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов Мактумкули Фрагинин чыгармалары тууралуу: «Маданий мурастын маани маңызы тигил же бул элдин улуттук байлыгын башкаларга марттык менен жайылтуу, башка элдердин маданий баалуулуктарын камтуу менен руханий жактан өз ара жакындоо процессине салым кошуу болуп саналат. Мындай маданий мурасты таратуучу жардыланбайт, тескерисинче, алганы көп болуп, руханий жактан байыйт», — деген экен. Форумдун баардык катышуучуларына өлкөлөр ортосундагы тынчтыкты жана кызматташтыкты бекемдөөгө кызмат кыла турган ийгиликтерди, жаңы идеялар менен жаңы ачылыштарды каалаймын. Мактумкули Фраги сыяктуу улуу ойчулдардын мурасы бизге, биздин мындан аркы ишмердигибизге жаңы жана ынтымакта жашоого дем бере берсин. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат. Hormatly Садыр Нургожоевич, çuň manyly çykyşyňyz üçin köp sag boluň. Siz akyldar şahyrymyzyň döredijiligini öwrenmek babatda giň goldaw berýäňiz. Akyldar şahyrymyzyň 300 ýyllyk toýuna bagyşlanyp birnäçe çäreler geçirildi. Hormatly Sadyr Nurgožaýewiç, Magtymguly Pyragyny Gyrgyzystanda wagyz etmekde bitiren hyzmatlaryňyz üçin Sizi beýik akyldaryň 300 ýyllygyna bagyşlanan ýubileý medaly bilen hem sylaglamak barada karara geldik. Sylagyňyz gutly bolsun!